Саламатсыздар, урматтуу теле көрүүчүлөр, эфирде Скол жаңылыктарынын шаршемби күндөгү кечки чыгарылышы. Аны менен мен бүгүн Салтанат Саракеева тааныштырам. Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Кыргыз коомчулугунда кызуу талкы жараткан Конституцияны жаңы долбоорун бүгүнкү күндө Ысык Көл облусунун эли дагы талкууга алууда. 3 декабрь бүткүл дүйнөлүк ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды коргоо күнүнө карата иш-чаралар өткөрүлүүдө. 4 декабрь Манас эпосунун күнү деп белгиленет. Кызыл зонада иштеген ар бир дарыгерге айлык акысынан тышкары күнүнө 3000 сом төлөнүп берилип жатат. Бул тууралуу вице-премьер-министр Эльвира Сурабалдиева билдирди. Анын билдиргенине таянсак, учурда медиктер кызыл зонада 14-21 күн аралыгында иштешет. Саламаттыкты сактоо министрлиги берген маалыматка ылайык 7 облус боюнча кызыл зонада иштеген дарыгерлерге кенемте төлөнүп берилүүдө. Дарыгерлердин кенемтеси боюнча суроо туулбашы керек деп айтты Эльвира Сурабалдиева. Ал учурда дарыгерлер окутуудан өтүп жаткандыгын дагы кошумчалап өттү. COVID-19 маселеси боюнча калкка өз убагында жана квалификацияланган медициналык кеңеш берүү максатында 118 ыкчам байланыш кызматы негизделген. Саламаттыкты сактоо министрлигине караштуу электрондук саламаттыкты сактоо борборунун директору Бактияр Станбековдун айтымына караганда, өлкө аймагындагы бардык адамдар тиешелүү медициналык кеңеш алууга укуктуу. Негизги 118 бирдиктүү маалымат номерине кыргыз жарандары гана эмес, бардык Кыргыз Республикасында жашаган этникалык кыргыздар болобу, жарандыгы жок адамдар болобу, же чет өлкөлүк жарандар жана мигранттар болобу, социалдык абалына карабай кайрыла алышат. Маалымат борборунун кызматкерлери медициналык кеңештерин берип, тиешелүү жарандардан көрсөтөт деп билдирилет жетекчи. Өлкөдө жашаган же өлкө аймагына кирген адамдар мейли ал мигрант болобу, же этникалык кыргызбы, же жарандыгы жокпу, эгер коронавирустун кандайдыр бир белгилери байкалса, 103 118 112 кыска номерлерине чалып жардам алышса болот. Кыргызстанга келген гуманитардык жардамдар боюнча маселе жаралууда. Атайын комиссия түзүлдү. Алар чет жактан келген жана жергиликтүү элден берилген техникалык каржылык жана гуманитардык жардамдардын таралышын иликтейт. Бул тууралуу вице-премьер-министр Эльвира Сурабалдиева билдирди. Чет элдик донор өнөктөштөрү менен биргеликте сүйлөшкөндө жардамдардын жеткиликтүүлүгүн сурап жатышат деп айткан. Алар жардамдар боюнча коомчулукта отчет жоктугуна кызыгып талап коюуда. Андыктан комиссия иликтеп коомчулукка маалымат беребиз, деди Сурабалдиева. Ал мындан сырткары тез жардам унааларынын саны боюнча дагы так маалымат берилбей жатканын сынгалды. Маселен, Ош облусунун расмий отчетунда 90 тез жардам унаасы бар экенин көрсөтүлгөн. Бирок текшере келгенде 40тан ашуун гана унаа болгону аныкталган. Кыргыз коомчулугунда кызуу талкуу жараткан Конституциянын жаңы долбоорун бүгүнкү күндө 100гө жакын адамдан турган Конституциялык кеңешме карап жатат. Ошондой эле алар өлкөнүн аймактарынан дагы кеңештерди, сунуштамаларды сурап, талкуу жүргүзүлөрүн айтышкан. Андыктан Каракол шаарында дагы облустун жалпы тургундары менен талкуу жүргүзгөн жыйын дагы болду. Кененирээк кийинки сюжет. Кыргызстандын баш мыйзамы кабыл алынганына 23 жыл толду. Баш мыйзам 23 жылда 8 рет өзгөрүүгө дуушар болду. Өлкөнүн баш мыйзамы 1996 жылы, 1998 жылы, 2003 жылы, 2006 жылы жана акыркысы 2010 жылы өзгөртүлгөн. Ал эми бүгүнкү күндө Конституциянын 80ден 85%га чейинкиси ошол бойдон калып, жаңы өзгөртүүлөр киргизилген жаңы долбоор коомчулуктун кызуу талкуусунда. Эгерде биз парламенттик шайлоого барбасак, Исаевдин акчасы, ООНдун акчасы Еврокомиссия деп. Биз шайлоо үчүн Кыргызстанды сатабыз содого. Карабалга баягы Алкул Осмоновдун деген. Сен обрума, мен обруйум ата журт, өз даттыңды өз бойума алайын деп. Ошондой патриот болбосо Кыргызстан таланганы калды. Президент эгерде жакшы жыйынтык менен кетип бараткан президент болсо, жакшы жыйынтык менен мөөнөтүн бүтүп аткан президентибиз болсо, 2 срокко деле шайлап алсак болот го деп ойлойм да. Анан мөөнөтү боюнча ошол жакшы болуп баратса 2 срок. Андан ашпаш керек. Анан курултай маселеси, экинчиси. Курултай биздин Кыргыз элинде мына менден мурда айткандарды айтып атышат. Революцияга чейин эле курултай менен жашап келгенбиз. Курултайды өткөрүшүбүз керек. Курултайга жана менден мурда да айткандар айтты. Эч кандай акча каражаты коробойт. Курултайды кандай кылыш керек?
ар бир айылдан дегендей, ар бир региондан, ошондо дагы баягы Бакиев курултай чакыргандай кылып дежурныйларды чакырбай, накта элдин көйгөйүн айта турган, эл ичинде болуп аткан нерсени айта турган, чынчыл, принципиальный адамдарды биз өзүбүз курултай болоорда ким барат деп анан ушу сыяктуу отуруп алып, калдап, бул барсын деп туруп жиберишибиз керек. Мындан сырткары жаңы долбоордогу депутаттардын санын кыскартуу боюнча дагы кызуу талкуу жүрдү. Баш мыйзамдын жаңы редакциясында 120 депутаттын санын 90го кыскартуу жазылган. Андыктан санын эле кыскартуу менен чектелбей, алардын билим деңгээлине көңүл буруу зарылдыгы турат. Сот бийлиги сөзсүз түрдө эл тарабынан шайланса деген ойлор келип атат. Ошондуктан элдик сот болсо Кыргызстанда деген ой бар. Себеби биздин элдер көп жылдардан бери сотторго ишенбестигин билдирип келатышат. Мына ошондуктан сот бийлигин түп тамырдан бери өзгөртүш керек жана эл тарабынан шайлансын деген ойлор айтылды. Андан тышкары биздин парламенттин депутаттары боюнча өзүңүздөр билесиздер, абдан көп кайчы пикирлер жаралууда. Себеби парламентке депутат болуп барган жарандарыбыздын көбү билимсиз болуп атат, сапаты начар болуп атат. Андан тышкары өзлөрүнүн мурдагы соттолгон депутаттар кайрадан эле депутат болуп барып, элдин таламын талашпастан өзлөрүнүн көйгөйлөрүн чечип атат деген ойлор айтылды. Мен да бул ойго кошулам толугу менен. Ошондуктан жана люстрация маселеси да козголуп өттү. Люстрацияда тазалануу дегенди билдирет. Ошондуктан биз түп тамырыбыздан тазаланып барып, партиялык система менен барабызбы, бир мандаттуу система менен барабызбы, биздин парламенттин, жогорку кеңештин баягы авторитетин жогору көтөрүшүбүз керек. Андан тышкары айтылды, өзүңүздөр билесиздер, парламенттин саны боюнча. Парламенттин саны сөзсүз түрдө 35 депутат мыйзам чыгаруу палатасында иштесин деп атат, 2 палатадан түзүлсүн. Ал эми совещательный баягы ошол жерге баягы акча албастан иштеп берүүчү депутаттардын саны 55 болсо 2 палатадан туруп калат деп атат. Мына ушул нерселердин баардыгын бүгүнкү катышуучулар колдоп беришти. Буга чейин парламенттик башкаруу менен келген өлкөдө сөзсүз жаңылануунун керектигин айткан бүгүнкү жыйындын катышуулары элдик курултай институтуна кеңири токтолушту. Ошону менен бирге элдик курултайдын курамы дыкаттык менен тандалып, алардын алдында атайын мыйзамдардын иштелип чыгуусу керектигин айтышты. Мына элдик курултай кандай мыйзамдар менен иштейт деген суроо туулду. Мына ошондуктан биз тараптан көтөрүлдү. Элдик курултайдын сөзсүз түрдө элдик курултай институту түзүлсүн. Мына ошол институттун алдында сөзсүз мыйзам иштелип чыгылсын. Анын кандай өзлөрүнүн полномочиялары болот, кандай иштерди аткарат, мына ошол бүт баары ошол жерге киргизилсин деди. Анан элдик курултайга сөзсүз мурункудай болуп, баягы дежур чалдар, дежур апалар болбосун, билимдүү адамдар жергиликтүү айыл өкмөттөрүнөн баштап райондун деңгээлинде, областтын деңгээлинде шайлансын деп атабыз. Мына ошолор топтолуп алып Кыргызстандын элдик курултайын түзөт. Бул элдик курултай эмне иш кылат? Элдик курултай сөзсүз түрдө жылына бир жолудан президенттен жана парламенттен, жогорку кеңештен отчет алып турушу керек деп биз ошол сунуштарды бердик. Белгилей кетсек, 17 ноябрда 80 депутат белгилеген баш мыйзамдын жаңы долбоорун референдум өткөрүү боюнча мыйзамдык коомчулуктун талкуусуна койду. Мындан сырткары жаңы долбоорду талкуулаш үчүн 20 ноябрда Конституциялык кеңешме түзүлүп, ага 100гө жакын адам кирип иштеп жатышат. Гүлбарчын Молдоева, Таала Ергешев, Сергей Мищенко, жаңылыктар, Каракол шаары. Ар жыл сайын 1 декабрь бүткүл дүйнөлүк спидке каршы күрөшүү күн катары белгиленип келет. Бул датага карата бүгүн Төп районунда ак халатчандардын катышуусунда иш-чара өткөрүлдү. Мында спид илдети менен күрөшүү жана коомчулукка туура маалымат жеткирүү боюнча маселе каралды. Районда өткөн семинардын жүрүшүнө Жанара Сагындыкова катышып келди. Күндүн темасы катары спид илдетин алдын алуу жана андан сактануунун жолдору адистер тарабынан түшүндүрүлдү. Медицина кызматкерлеринин маалыматына караганда аталган илдет жашарып бара жаткандыгы жана жуктуруп алгандардын саны дүйнөдө аз эмес экендиги маалымат катары айтылды. Семинарга келгендер жерлерде калкка маалымат берүү менен таажы илдетинен сактанууга да чакырык ташташты. Бүгүнкү ВИЧ инфекциясы боюнча жанагы
ковид боюнча биз жакшы маалыматтарды алып алып, өздүк гигиенаны ар ким өзү сактап жүрсө жакшы эле болчу да. Себеби деген азыр оору күчөп аткан мезгилде ар кимдин өз коопсуздугу үчүн бул жакшы нерсе. Дүйнө элин кооптондурган тажы вирусу боюнча да маселе козголду. Күндөн күнгө саны өсүп жаткан бул илдетти да алдын алуу үчүн ар бир жаран күрөшүү керек деген ойлор айтылып, эң оолу адам өмүрүнүн кыйылышына алып келген илдеттерден оолак болууга чакырышты. Бүгүнкү иш-чарабызга коомдук ден соолук комитеттери катышып атат. Коомдук ден соолук комитетинин лидерлери булар эмелер. Ар бир мекеме оюндун ден соолук багытына, ден соолук багыты боюнча ар бир мекеме оюнда маалымат берген адамдар да. Ана бүгүнкү иш-чарабыз 1 декабрь биспиттин күнүнө арналган. Ошондой эле азыркы пандемия учурундагы жанагы ковидке карата иммунизация, вирустный гепатит, туберкулез ошол биспитти камтыган темада семинарлар өтүлдү. Белгилей кетсек, спидке каршы күрөшүү күнү райондун көпчүлүк аймактарында тар чөйрөдө, айрым жерлерде аралыктан уюштурулуп өткөрүлдү. Жанара Сагындыкова, Нурден Урманбетов, Сергей Мишенко, Түп району. Афганчылар ардагерлер кеңешинин төрагасы милициянын ардагери, ардактуу эс алуудагы Кошкеев талапкер Таштанбекович мезгилсиз дүйнөдөн кайтты. Кошкеев талапкер Таштанбекович Түп районуна караштуу Жылуу Булак айылында 1962 жылы төрөлгөн. 1972 жылы Санташ орто мектебин бүтүрүп, Победа колхозунда эмгек жолун баштаган. 1980-1982 жылдары советтик армиянын катарында кызмат өтүп, ошол эле мезгилде Афганистан согушунда болгон. Андан кийин ал 1982-1983 жылдары Мукай Элебаев атындагы совхоздо курулушчу болуп эмгектенген. 1983-1985 жылдары Фрунзедеги милициянын атайын орто окуу жайында окуп билим алат. Окуу жылын аяктагандан кийин талапкер Кошкеев 1985-1993 жылы Түп райондук ички иштер бөлүмүнүн тилкелик нускоочусу болуп эмгектенген. Ал билимин өркүндөтүп 1993-1996 жылдары Бишкектеги ИИМ академиясын сырттан окуп бүтүргөн. 1993-1994 жылдары Ысык Көл райондук жана Чолпон Ата шаардык ички иштер бөлүмүнүн кызмат бөлүмүнүн башчысы болуп бир катар жылдар жигердүү эмгек өтөгөн. 1995-1997 жылдары Ысык Көл райондук ички иштер бөлүмүнүн Темир айылдык бөлүмчөсүнүн башчысы, 2003-2005 жылдары Түп районунун ички иштер бөлүмүнүн башчысынын орун басары, 2005-2008 жылдары Ысык Көл облустук ички иштер бөлүмүнүн коомдук коопсуздук бөлүмүнүн башчысы кызматтарын аркалап эл үчүн кызмат өтөгөн. Ал милиция кызматкеринен ардактуу эс алууга кеткен мезгилде өзүнүн кичи мекени болгон Түп районунун Чоң Таш айыл өкмөтүндө анын башчылык кызматын аткарган. Өмүрүнүн акыркы мезгилинде Түп райондук Афганчылар ардагерлер кеңешинин төрагасы болгон. Талапкер Кошкеев Афганистан контингентинде интернационалдык кызматын өтөп, согуштун катышуучусу катарында 10дон ашык орден, медалдар жана мамлекеттик ардак грамоталар менен сыйланган. Шум ажалга айла жок экен. Мекендешибиз Кошкеев талапкер Таштанбековичти бул жарык дүйнөдөн алып кетти. Маркумдун сөөгү өзүнүн кичи мекени Түп районундагы Жылуу Булак айылында 3 декабрда жерге берилет. Уюштуруу тобу. 4 декабрь Манас эпосунун күнү деп белгиленген. Бул күндүн урматына облус аймагында 7 дубанда манасчылар жана төкмө акындар келишти. Манас айтуу жана төкмөлүккө арналган иш-чара алгач Балыкчы шаарында башталып, Тоң районунда уланды. Иш-чаранын жыйынтыгында Балыкчы шаардык мэриясы жана Тоң райондук администрациясы тарабынан ардак грамоталар да кыйгарылды. Теманын жүрүшүнөн Гүлбара Барктабасова айтып берет. Тоң районундагы Айкөл Аян коомдук фондунун демилгеси менен Манас эпосунун күнүнө карата уюштурулган иш-чара алгач Балыкчы шаарынын Борбордук аянтында башталды. Саякбай Каралаевдин эстелиги алдында чогулган эл 7 дубандан келген меймандардын Манас айтуу жана төкмөлүк өнөрүнө күбө болушту. Ой ырамандын ырчуул ычкыры бапик 40 муун санам күлдүн кулуну санчоронун бирүү өзүнүн аты каратай тергегенден ырчекен эрдигин Манас атанын элген ырдап турчу экен атпай кыргыз калкыма биз окшоп желген ырдап турчу экен. Алды 75 жашка таяган белгилүү манасчы жана киноактер Табылды Актанов жана манасчылык менен медицина тармагын бирдей алып келе жаткан Кубан Алмабеков баштаган 6 манасчы элге манас айтуу өнөрүн тартуулашты. Алардын катарын Дархан айылынын кичинекей тургуну 7 жаштагы жаш манасчы Саид Жолочиев толуктайт.
Манасчылар менен катар 14 акын төкмөлүк өнөрүн көрсөтүшүп, элдин колдоосуна арзышты. Иш-чаранын соңунда Балыкчы шаардык мэриясы маданият тармагына кошкон зор салымы үчүн ардак грамоталар менен сыйлады. Бей мырза уулу Азиз. Бегалиев Эсенбол. Бүгүн ушул жерде жакшы өзлөрүнүн иш-чараларын көргөзүшүп, ушу манас айтышты, ушу өзлөрүнүн акын ырларын ырдашты. Бул кылынган максаты биздин жаш балдарыбызды ушу балыкчынын элин патриоттук сезимин ойготту десек болот. Андан соң меймандар Балыкчы шаарындагы Саякбай Каралаев атындагы мектептин музейинин алып барган иштери менен таанышты. Мектеп окуучулары өзлөрүнүн активдүүлүгүн көрсөтүшүп, бири музейде камтылган буюмдар боюнча түшүндүрмө берсе, калганы Саякбай Каралаевдин өмүр баяны, ишмердүүлүгүнөн маалымат берип жатышты. Ал эми Москвада бүткүл дүйнөлүк кинофестивалында 1966 жылы байкиге арзылган экен. Октябрь кинотеатрында Каралаев өзүнүн көрүүчүлөрү менен жолугушуу. Иш-чаранын жүрүшүндө Төрткүл, Күнчыгыш, Тоң айылдарындагы көз өтүп кеткен манасчылар Кааба Атабеков, Саякбай Каралаев, Мамбет Чокморов жана Тыныбек Жапай уулунун эстеликтери алдында Куран түшүрүлдү. Андан соң Тоң райондук администрациясынын кызматкерлери арасында пикир алмашуу жүргүзүлүп, манасчы менен акындарды сыйлоо аземи өткөрүлдү. Манасчылардын, акындардын, деги эле өнөрпоздордун орду азыркы учурда кандай болуп атат, эл кандай кабылдап атат, булар элге кандай чыгарма жаратып атат, булардын азыркы ал-акыбалы кандай деген максаттагы таризде ушул нерсени уюштуруп атабыз. Мунун башында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Ысык көл областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Жантайып Элчибек Нуржадиевич турат. Буга салым кошуп аткан 5 район 2 шаардын жетекчилери болуп атат, жергиликтүү эл болуп атат, өзүңөр мына Ысык көл медиа борбору болуп атат, жана коомдук ишмерлер, өнөрпоздор болуп атат. Жалпы максаты ушул. Мындан аркы сапарыбыз Жетөгүз, Каракол, Ак суу, Түп, анан Ысык көл району Чолпон таш шаары менен жыйынтыктайбыз. Кыргыз маданиятын, анын ичинде манас айтуу, төкмөлүк өнөрүн өркүндөтүү максатында уюштурулган иш-чара 2015 жылдан бери өткөрүлүп келе жатат. Тоң районунда түзүлгөн Айкөл Аян коомдук фонду бул тармакта эмгектенген өнөр адамдарына моралдык жана материалдык колдоо көрсөтүп келет. Айкөл Аян коомдук фондусу азыр биз ушу Ысык көл областы боюнча бул биздин өзүбүздүн манасчылар ордосуна бир мындай коллектив сыяктуу, жамаат сыяктуу чогултуп, ардубандан чогултуп, анан астыда келаткан балдарды сүрөп, ушу материалдык жактан дагы жардам берип, камсыз болуусуна, үй шарттарына карап, ушу 2020 жылдын жай айларында биз Кажы Сай айылынан 3 акынга үй белек кылып бердик. Эми бул эң эле аз нерсе, бирок бара-бара ойлойм ушу биздин мамлекетте ушуга көңүл барат деп. Жылына 2 жолу өткөрүлгөн өнөр дүйнөсүнө арналган иш-чара бул ирет 3 күнгө созулат. Манас айтуу, төкмөлүк өнөрүн тартуулоо, Каракол, Чолпон ата шаарлары, Ак суу жана Түп райондорунда уланат. Гүлбара Барктабасова, Нурлан Чойбеков, Ысык көл маалымат кызматы үчүн. Каракол шаарынын тургуну Анвар Абдыкадыров ишкерликти өнүктүрүп, борбордо ишин улантып келет. Атайын кичи цех ачып, кошумча иш орундары менен дагы камсыз кылган. Эттен жасалган азыктарды сатуу менен эми алдыда өлкөнү толук камсыз кылууну көздөп жатат. Ишкерликтин сырлары жана алдыдагы максаттары туурасында Жанара Сагындыкованын материалы. Буга чейин өндүрүш тармагында эмгек жумшап, мезгилдин ыргагына жараша ишкерлик чөйрөсүнө аралашкан Анвар Абдыкадыров Бишкек шаарында чакан ишин баштаган. Санына эмес сапатына көңүл бөлүп, ал арада жергиликтүүлөр үчүн иш орундарында түзүп берген. Несколько лет назад мен буга чейин Караколдо эмгектенип, анан Бишкекке келдим. Кайсы тармакта иш алып барсам болот деп өз алдымча издендим. Жергиликтүү эл экологиялык жактан таза азык алууга муктаж экендигин түшүнүп, ишимди анан баштадым. Буга чейин этти кайра иштетүүчү ишканаларда дагы иштеп келдим. Ишкер болуу үчүн көптөгөн кыйынчылыктарды басып өтүү менен ийгиликке жеткенин белгилеген ишкер адал малдын этин жана эт азыктарын сатып өткөрөт. Ар күнү мында келген кардарлар да алган азыгына ыраазы. Буга чейин Каракол шаарында туризм тармагында эмгек кылып келген Анвар Абдыкадыров алдыда бир катар максаттары бар экенин белгилейт. Вот уже
течение... Бир жылдан бери Орусиядан атайын жабдууларды алып келип, цех ачтым. Бишкек шаарынын тургундары кайсыл азыкка болгон суроо талоо жогору экендигин түшүнүп, иш алып барып жатабыз. Акырындан ишибизди жайылтып жатабыз. То есть осваиваем рынок Бишкека. Өз алдынча иш баштап, анан элге да мүмкүнчүлүк түзүп берүү керектигин түшүнүү менен жумушчуларына айлык маяналарын өз учурунда берип келерин кошумчалады. Ага улай кайрымдуулук иштерине да көмөкчү болуп келет. Чакан ишин жайылтып эме алдыда өлкөнүн башка аймактарына да цех ачууну пландап жатат. Уважаемые соотечественники, пользуясь случаем, хотелось бы поздравить всех жителей республики и в частности города Каракол с наступающим новым 2021 годом. Жанара Сагындыкова, Нурден Нурманбетов, Сергей Мишенко, Бишкек шаары. Талас облысының Карабуура районунун Бакайыр айыл аймагындагы Гекел дыйкан чарбасынан алма багынын жалпы аянты 11 гектардан ашат. Аталган бак аянтынын түптөө үчүн жекешкер Кенжебек Дубашев 15 миллион сом акча каражатын сарптаган. Ал эми келечекте жазалды менен 1,5 гектар жерге муздаткыч курууну көздөп жатат. Багбандын багы менен Кыргыз өкмөтүнүн Талас облусунда ыйгарым укуктуу өкүлү дагы жеринде таанышты. Ишкердин аракетинин жүрүшүнөн кийинки сюжет. Мындай ири бак аянтын түптөө ишкердин ак эмгек маңдай терин талап кылат. Бул 11 гектар аянтты ээлеген Кекел дыйкан чарбасынын Байыш шатындагы алма көчөттөрүнүн отургузулганына 3 жыл болду. Мында 10 гектар аянтты алма көчөттөрү, ал эми 1 гектар жерине кокон гилас тигилген. Анан баарыбыз эле бирге будай алчак, чөп айдадык, эчтеке албай, суу жок да. Кийин вообще суу тартыш болуп кетти. Анан айла жок ушу бакка өттүк да. Анан сүйлөшүп скважина кылдырып, тештирип, анан алманы алып келип тигип, 2018 жылы тигилген көчөт. Анан капельный решениясын башка ирригатор деген фирмалар эметип берди. Анан 2020да буйруз алып калабыз дегенбиз. Анан тилекке каршы күчү куруп кетти да. Анан Кудайга шүгүр, эми 2021ге дайындалып атабыз. Облус башчысы Айбек Бузурманкулов аталган бак аянты менен жеринде таанышып, багбан менен баарлашып ыраазычылыгын билдирди. Анткени какыраган кайрак жерди жашылдандырып, эмгек кылуу ар бир эле адамдын колунан келе бербейт. Эң негизгиси биз ошо алма, алча, кара өрүк тиккиле деп атабыз да. Тик иш үчүн бизден бир эле аракет керек, мамлекеттен колдоо керек. Ал кандай колдоо? Мына өзүңүздөр көргөндө, мына бүгүнкү алма 11 гектар жер экен. Адам кайракы жер, суу чыкпаган жерден, жерден 111 метрдеги скважина кылып, суу чыгарып, тамчылатып сугаруу менен ушунча гектар жер алманы өздөштүрөт. Ошону 11 гектар болбосо деле, мисалы үчүн 1 гектар алма тиксек болот да. Ошого тамчылатып сугарын киргизели, жерден суу чыгарайлы. Мамлекет тараптан Кудай буйруса бул нерселерге өтө көңүл бурулат. Багбан Кенжебек Дубашев Кыргыз-Орус өнүктүрүү фонду тарабынан 15 миллион сом насыя алып иш баштаган. Былтыркы жылы алма бак түшүмүн берет деп күтүп жатканда суук эрте түшүп, үшүк алып кеткенин билдирди. Ал эми быйыл кошумча дагы 1,5 гектар жерге муздаткыч курууну пландап жатат. Эми дагы келечекте могу жерге биз 1,5 гектар жер алганбыз, ошол жерге холодильник курсакпы деп атабыз. Холодильникти ошо Орус-Кыргыз өнүктүрүү фондуна Назыр Айбек Мырзага да айттым, кайрылдык, жардам беребиз деп атат. Ошону холодильник болуп калса, мына бактын үстүндө жер. Алып эле ошол жака сактап, анан кымбатыраак сатканга дыйкандарга да битке өзүбүзгө да жакшы болот да. Багбан алманы үшүктөн коргоочу атайын жабдууну сатып алган. Эгерде аба ырайын маалымдоочу кызмат үшүк жүрөрүн билдирсе, бул жабдууну шамал соккон жерге койсо, андан чыккан түтүн алманы үшүктөн коргоорун айтат. Жеке ишкерлерди, багбандарды ар тараптуу колдоо зарылчылыгын бул күнкү жолугушууда Айбек Бузурманкулов баса белгиледи. Андыктан бизнес баштайм же болбосо бак аянтын түптөйм деген ишкерлер болсо, жергиликтүү бийлик финанс консультациялык колдоо мүмкүнчүлүктөрү бар экенин билдирет. Айнура Орозобекова, Нурлан Чойбеков, Зыккөл жаңылыктар кызматы үчүн Талас облусунан. 3 декабрь бүткүл дүйнөлүк ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды коргоо күнүнө карата Чолпон Ата шаарындагы Назик замандаш аялдар кыймылынын мүчөлөрү дагы кайрымдуулук акциясын уюштурушту. Айырылуу катмардагы үй бүлөлөрдү ар тараптуу колдоого алуу аракетин көрүшүп, аларга жагымдуу маанай тартуулашты. Кенен Асел Тилек кызы айтып берет.
Чолпон Ата шаарындагы Найзик замандаш аялдар кыймылынын мүчөлөрүнүн жасаган иштеринин катарында 25 жыл аралыгынан бери ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга, чоңдорго 3 декабрь бүткүл дүйнөлүк ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды коргоо күнүнүн алкагында кайрымдуулук акциясын өткөрүүнү салтка айланышканы бар. Аялдар кыймылынын мүчөлөрү материалдык жардам берүү үчүн алгач дем өрүүчүлөр менен сүйлөшүп, кимдин колунан эмне келсе ошол жардамды көрсөтүүгө чакырык кылышат. Жыйынтыгында дем өрүүчүлөр менен бирге кайрымдуулук акциясын уюштурушуп, анда кийим-кече, бут кийим жана таттуулардын жарманкесин уюштурушат. И наша цель – оказать материальную помощь. Назик замандаш аялдар кыймылынын мүчөлөрү 30 жылга жакын убакыттан бери эле иш алып баруусунда эң биринчи эле ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелгендерге жардам, колдоо көрсөтүү максатын башкы деп эсептейбиз. Бул күнү колдоого муктаж болгондорго моралдыкта, материалдыкта жардам берүүгө аракет кылабыз. Демөөрчүлөрдүн жардамы менен өткөргөн иш-чарабызга келгендердин баардыгы аз да болсо өздөрүнүн муктаждыктарына жараша кийим-кечек, бут кийим алып кетишет. Мындан сырткары ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды баккан ата-энелерге да бул күнү өзгөчө көңүл бурулуп, электер тапшырылат. Бир акылман адамдын айтканы бар да, адамдын эң мыкты сапаты, жакшы сапаты бул сабырдуулук, андан да мыкты сапаты бул кайрымдуулук деп коет. Ошон үчүн мен бүткүл областтын элинен, Кыргызстандын элинен баарыңыздардан суранар элем. Ушу бизге окшогон кайрымдуулук адамдар көп болсо экен деп тилейт элем. Анан ушу инвалид болгон, майып болгон балдарды багып аткан ата-энелерге, айрыкча энелерге сабыр тилейт элем. Сабырдуу болуңуздар. Сиздердин сабырыңыздарга биз башыбызды ийип таазим этебиз. Бүгүн балдардын, майып балдардын күнүнө карата Чолпон Ата шаарында иш-чара өткөрүлүп атат. Бул иш-чараны өзүбүздүн демилгебиз менен уюштурдук. Ошондой эле өзүбүздүн эсептен, үй бүлөбүздүн эсебинен, ошондой эле кайрымдуу иш жасаган адамдардын эсебинен алып келүүчү жерге оорлуу балдарды баккан эне-аталарга өзүбүздүн колубуздан келген жардамдарыбызды берип атабыз. Эми майып балдарды баккан эне-аталардын эмгеги өтө оор. Ушул майып балдарды баккан энелерге чоң ыраазымын, чоң ыраазычылык билдирем. Ушулардын энелери аман болсун. Ошол балдарды багыш үчүн ошол энелерге Кудайым ден соолук берсин. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдар ата-энелер чакырылып, алар бул жерден өз муктаждыктарына жараша каалаган нерсесин бекере алышат. Аталган кыймылдын мүчөлөрү бул күнү ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды баккан ата-энелерге да өзгөчө көңүл буруп, аларга белектер, ыраазычылык баракчаларын тапшырышып, жалпы чакырылгандарга жагымдуу маанай тартуулоонун аракетин көрүшөт. Ушул ата-энелерге ушундай балдар азыраак төрөлсүн. Ошолордун түйшүгүн тартып аткан ата-энелерге рахмат. Бул жерде замандаштын аялдарына да ушу балдардын эмелерин түшүнүп, ушунчалык балдарды кубанычка бөлөп коет кээде. Айрыкча жаңы жылдарда, майрамдарда эметет. Рахмат ошолордун. Иштери ийгиликтүү болсун. Ата-энелерге дагы ушул бала бакырасы менен балдары бактылуу, келечектүү болсун. Кайрымдуулук акциясын жыл сайын демилгелешкен Найзик замандаш аялдар кыймылынын мүчөлөрү аярлуу катмардагы ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга, алардын ата-энелерине дайыма колдоо көрсөтүүгө даяр. Алар мындай жардамдарды жылына 3-4 рет көргөзүү менен моралдык жактан да колдоого алып, ата-энелерине дем күч берип турушат. Айсел Тилек кызы, Талай Эргешев, Айбек Жумашев, Атайын кабарлар топтому үчүн Чолпон Ата шаарынан. Учурда COVID-19 илдетине байланыштуу өлкө боюнча мектеп окуучулары онлайн түрүндө билим алышууда. Балыкчы шаардык билим берүү бөлүмүнүн кызматкерлери менен бирге окуучулар арасындагы онлайн сынагы өткөрүлдү. Кабарчыбыз Нуржан Дөөткулова даярдаган сюжеттен таанышыңыздар. Балыкчы шаарында мектептер аралык эрудит балдардын арасындагы республикалык интеллектуалдык онлайн сынагы жүргүзүлдү. Учурдагы аралыктан билим алуу ар бир окуучунун көңүлүнөн түнөк таппагансый. Бирок пандемияга байланыштуу аргасызда мындай шартта окуу дүйнө жүзүндө жүрүп жатат. Көпчүлүк салттуу билим алууга эч нерсе жетпээрин айтышууда. Ага карабастан билим жаатын улантуу максатында онлайн түрүндө болсо да тажрыйбалуу иш-аракеттер адистер тарабынан жүрүүдө. Биздин Борбордогу Рысалиев Алтынбек жетектеген акварелька командасы Ысык-Көл областы боюнча интеллектуалдык эрудит сынагына катышып, биринчи орунду камсыздаган жана бүгүн республика боюнча балажан эстетикалык тарбия берүү
окуу усулдук борбору уюштурган эрудит интеллектуалдык онлайн сынагына биздин команда катышты. Эрудит онлайн сынагына жалпы 8 команда катышып, чыгармачылык багыттагы сүрөт тартуу, теория, искусство, жанр, оратордук искусство жана башка багыттар боюнча окуучулар катышты. Алардын айтымында кыйынчылыктар болду, бирок ар бир катышуучу өзлөрүнүн билим деңгээлдерин текшерүүгө далалат кылышкандарын билдиришти. Кыйынчылыктар болду. Биз онлайн түрүндө өткөн конкурска биринчи жолу катышып жатабыз. Ошондуктан балдар камерага тартылганда сөрдө атышат, уялып жатышат. Ошондой кыйынчылыктар болду. Бирок ошого карабай биз конкурска катышып орунга ээ болдук. Кандай болгон учурда да эң негизгиси билим жааты артта калбай, башка келген түйшүктү дүйнө эли менен бирге көтөрсөк, бардыгын ынтымакта жеңе билебиз дешет уюштуруучулар. Нуржан Дөөткулова, Сталбек Саманчиев, Сергей Мишенко, Ысык көл маалымат программасы үчүн Балыкчы шаарынан. Кыргызстандан ар бир жараны билим алууга укуктуу, бирок мүмкүнчүлүгү болсо гана деген түшүнүк ээлейт. Билимге умтулган жаштардын көпчүлүгү эле азыркы шартта келишимдик негизге билим алат. Албетте бүгүнкү күндө мыкты билим алган окуучулар үчүн бюджеттик негиздеги орун дагы бар. Алар саналуу гана чанда. Андан калса билим сапатынын төмөндүгүнөн улам жалпы республикалык тесттен өтүү мүмкүнчүлүгүн көптөрү колдоно алышпайт. Мындайда аргасыз контракт төлөө менен гана бир кесиптен эси болууга аргасыз болушат. Бирок ошол келишимдик негиздеги акыны дагы төлөөдөгү кечиктирүүлөрдүн азабы дагы деле баягы карапайым калкка тийүүдө. Себеби өз мезгилинде төлөнбөгөн акы үчүн туум алган жогорку окуу жайларда карбын. Кененирээк Жалал Абад облусундагы болуп жаткан жагдай менен кийинки сюжеттен таанышыңыз. Бул жобобузда бар, келишиммен эметилген, атайын студенттин өзү же ата-энеси бул келишимге кол коет. Бул келишим жөнүндө бардыгы маалым. Анвар Жолдошбаев Кантөрө Төрөмаматов атындагы эл аралык университетинин окуу тарбия иштери боюнча проректор. Айтымында убагында төлөй албаган окуу контрактка туум кошулган жагдай жаңылык деле эмес. Бул жерге окууну каалаган ар бир студент экзаменден өткөндөн кийин келишимге кол коет. Ал эми туум маселеси ушунда камтылат. 90-жылдары биздин университет ачылганда, Кыргызстан боюнча контракттык окуу ачылганда, ошол убакта ушул көйгөй пайда болгон. Студенттер башында пеня туум деген нерсе жок болчу. Анан биздин студенттер сентябрда төлөбөй эмес, августка чейин төлөбөгөн учурлар болгон. Ошол эле мезгилде ар бир контракттык окуусу бар окуу жайга салык кызматы, соцфонддун карыздары өсө берип, окуу жайларды чоң карызга батырып жиберген мезгилдер болгон. Анын ичинде биздин окуу жайдагы бир мезгилде соцфондко 200 миңге чейин карыз болгон, салыкка карыз болгон. Силерге белгилүү болсо керек, салык болобу, соцфонд болобу, күнүнө убагында ошол соцфонддук төлөмдөрдү төлөбөсөк, салыктарды төлөбөсөк, айып акы жүрөт, пеня жүрөт. Демек, бул өкмөттүн өзүнүн келаткан баш жагынан. Анан бул маселе качан курчуду? Азыр курчуду, баягы пеня боюнча түшүнсө болот. Албетте бүгүнкү күндө эл аралык статус алган университеттин бардык чыгымдары мындагы студенттердин келишимдик каражатынын негизинде ишке ашат. Бир мезгилде туумду жокко чыгарганда убагында акылар төлөнбөй аргасыз олтуруп калган абалда жаралган. Ошондуктан бул окуу жайда мөөнөтүнөн кечиктирилип төлөнгөн акыларга 5%га чейинки туум кошулат. Ошону менен катар айрым студенттерге жеңилдиктер да каралган. Биз ошол жетимдерге, көп үй бүлөлүү балдарга, үй бүлөлөрдөн болгон балдарга, майыптарга беребиз. Мындан сырткары жана айтып кеттик, мисалы ошол июнь окуялары же Афган согушунун катышуучуларынын балдарына. Андан сырткары өзүбүздө атайын бар, баягы жакшы окуган балдарга отличниктерге 25%ке чейин төмөндөтүп, анан стипендия беребиз. Турмуш адам баласы ойлогон даражада эмес. Жагдай түрдүү болуп калышы мүмкүн. Айрыкча ата-эне үчүн баладан артык байлык жок. Алар өздөрү ичип жебей, тыйын топтоп болсо дагы балдарын билимдүү кылууга ынтызар. Мындай шартта аргасы кеткен ата-энелердин окуу жай түшүнүү менен кароосу шарт дешет айрымдар. Мен ойлойм, ошо окуп аткан жанагындай контрагын төлөй албай эме кылып аткандарга мүмкүнчүлүк бериш керек. Ошолорго даже ректорлар өздөрүнчө бир совещание кылып, ошолорду бир мындай эме кылалык, жардам берелик, убакыт берелик. Могуга чейин кайсы айга чейин төлөй ала аласың дегендей кылып. Анан макул десе, ошону эме кылыш керек. Эми ал деле жанталашы бечара, может ушундай начар семьядыр, ошо бир кызы жогорку билим алам деп аткандыр. Ошого жол бериш керек, жардам бериш керек. Кыргызстанда убагынан кечиктирилип төлөнгөн каражатка болгон кошумчанын же туумдун болуусу ата-эненин гана капчыгына түшкөн кайгы. Ошондуктан бул ойлонуучу маселе.
контракт эми айла жокчулуктан бул жерде иш жок азыр шаарда туурабы, Кыргызстанда. Кесиби барлар деле иштей албайшпайбы. Анан айла жоктугунан төлөй албайт, анан кошулганды туура эмес деп ойлойм, пеня кошулганды. Иши светке деле кошулган туура эмес. Ал туура бюджетке өтөт дейт, аны Кудай билет, туурабы? Ага мен каршымын. Албетте ар бир окуу жайдын жекеби же мамлекеттикпи өздөрүнө таандык иштелип чыккан жоболору бар. Көпчүлүк мамлекеттик эмес окуу жайлар студент төлөгөн контракттын негизинде жашайт, иштейт, окутат. Ошондуктан аргасы кеткенде алаканды жайып баласынын келишимдик негиздеги төлөгөн акчасына дагы алдастатып кошумча туум төлөгөн абал жакшы эместиги белгиленет. Салтанат Сарыкеева, Сергей Мищенко, Сколь жаңылыктарына. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер бүгүнкү күндөгү алынган жаңылыктар топтом менен тааныш болдуңуздар. Алдыда сиздерди аба ырайы туурасындагы маалымат күтөт. Саламатта туруңуздар.